Кыргызстандагы орто мектептерде окуу китептери жетишсиз. Анысы аз келгенсип, соңку жылдары китептердин сапаты, андагы каталар боюнча коомдо нааразычылыктар көп айтылып келет. Бул маселени жөнгө салуу максатында Билим берүү министрлиги китептерди басып чыгаруу саясатын өзгөрткөнү жатат. Анын алкагында биринчи кезекте окуу китептерин өзүбүздүн менталитетке, идеологияга ылайыктап, заман талабына жооп берген жаңы моделдерин иштеп, ага мыйзамдык укуктук базаны тууралоо зарылдыгы турат. Тилекке каршы чет мамлекеттин өзгөчө биздин баягы Россия Федерациясынын китептери басымдуу кылып окутулуп келет Кыргызстан билим берүү тармагында. Мына ушул китептерди дагы бара-бара өзүбүздүн Кыргызстандын идеологиясына шайкеш келген, Кыргызстандын эмгек рыногуна жарамдуу, балдардын талаптарына ылайык келген китептерге алмаштыруу боюнча да бир чоң саясат жүргүзүү маселеси турат. Андан сырткары бүгүнкү күнү китептер ошо окуучуларга канчалык деңгээлде кызыктырат, ошо киргенде интерактивдүү элементтер камтылганбы, мугалим ошону өтүп жатканда кошумча усулдук материалдар керекпи сыяктуу бир топ маселелер бар. Мына ушул жыйындын алкагында биз биринчи мыйзамдык укуктук базаны ордуна коебуз. Андан кийин 2022 жылдын сентябрь айына баштап ушул жаңы китеп басуу саясаты жүрмөкчү. Биз авторлорду, баягы басма үйлөрүн мындайча айтканда активдештирели деп жатабыз. Кыргызстанда орто мектептер үчүн китеп чыгарууга жылына мамлекеттик бюджеттен 120 миллион сом бөлүнөт. Бул каражат жетишсиз, себеби бул багытка минимум 600 миллион сомдой акча керек. Ошондуктан китептердин көбүн учурда ата-энелер өздөрү сатып алышат. Эми жаңы саясаттын негизинде мектептерде түзүлгөн камкордук фонддору мыйзамдаштырылып, китеп сатып алууга алардагы каражат бөлүшү керек же ата-энелерге түз сатып алууга мүмкүнчүлүк берилет. Ал эми аз камсыз болгон үй бүлөлөрдүн балдары китеп менен мамлекет тарабынан камсыздалат. Башкача айтканда, мамлекеттик жана жеке өнөктөштүктүн негизинде китеп басып чыгарылмакчы. Биз бир гана мамлекеттин китебин китеп басат деп күтүп отура бербестен, бүгүнкү күнү практикада китепти дээрлик ата-энелер өздөрүнүн акчасы менен сатып алып жатышат. Мына ошол экени мыйзамдаштырып, баягы мамлекет өзүнүн камсыз кылчу жагын төлөп, айрыкча 110 миң өлкөбүздө баягы социалдык өнүктүрүү министрлигинин реестринде турган муктаж үй бүлөлөр бар. Алардын окуучулар балдарынан эч кандай акча талап кылынбагандай кылып ошол балдарды 1 класстан 5 класска чейин башталыш мектептердин китептерин мамлекет өзүбүз каржылап, бирок жалпысынан ошо ГЧП мамлекеттик жеке өнөктөштүк негизинде ошо полиграфтардын акчаларын дагы биздин билим берүү тармагына тарталы деп жатабыз. Алар ошо китептерди бассын, жеткиликтүү кылышсын, анан ошонун негизинде баягы конкуренция күчөсүн деп жатабыз. Ал эми окуу куралындагы буга чейин болуп келген каталарга жол бербөө максатында автордук укук мындан ары басмаканаларга жүктөлөт. Анткени китепте ката кетсе, аны басмакана өз каражатына кайра басып чыгарышы керек болот. Алар китептин авторлору менен келишимдик негизде иш алып барат. Бул басмаканалар ортосунда атаандаштыкты жаратат. Бул негизи реформа менин оюмча туура эле нерсе. Анткени мектептерде көп эле учебниктер жетишпей атат. Ошол жеткириш үчүн биз мисалы үчүн Минобразованиядан уруксат сурап, отдельно дополнительно китеп басып жүрөбүз да. Ошону эми министерстводон мындайча айтканда разрешение сурабай эле, баягы кайсы райондорго кайсы учебниктер жетишпей аткан болсо, ошол учебниктерди басып чыгарганга мүмкүнчүлүк берип атат. Китеп сатканда ошол китеп мисалы үчүн канча проценти, общий сумманын канча проценти эмени боюнча, закон боюнча кандай процент болсо, ошону биз төлөп беребиз. То есть 1000 китеп чыкса, 1000 китептин канча процентин акчасын биз беребиз да авторгачы. Авторлор кааласа келип контролдосо болот. Окуу китептеринин жетишсиздиги, сапатынын начардыгы китеп басып чыгарууга мамлекеттик камкордуктун жоктугу дейт авторлор. Бул багыттагы дагы бир кемчилик китеп чыгаруу өндүрүшү чет мамлекеттерге өтүп кеткен. Маселен, чет элдик донор уюмдар тендер жарыялаганда өздөрүнүн компаниялары утуп, китептер башка мамлекеттерден басылып келүүдө. Айтор, бул жерде бири-бирине чейленишкен көйгөйлөр көп. Андыктан мамлекет тарабынан комплекстүү көңүл буруу зарылдыгы айтылды. Албетте проблема көп. Мындай оң жагына чечилип калат деп айтыш кыйын. Мүмкүн болушунча ошол проблемаларды азайтып, жылдан жылга бир 4-5 жылдын ичинде стабилдүү, мисалы үчүн Россиядагыдай, Өзбекстандагыдай, Казакстанда болсо окуу китептерине альтернатива берет. Бир эле окуу китеп, бир эле предметтен 3-4 китепке уруксат берет да. Балким ошондой кылуу жагы каралыш керек да. Ошондуктан бул иште негизги көңүл мамлекеттик камкордук. Мамлекет базы айлыктарды көбөйтүп атат, башка ар кандай мүмкүнчүлүктөр таап атат да, ошол окуу китептерине дагы мүмкүнчүлүк таап, бир
чоң жардам берсе жакшы болот эле. Анан авторлордун ишин стимулдаштыруу керек. Аларга ар кандай отпускаларды бериш керек. Жыйынга катышкан тараптардын бардыгы жаңы саясат боюнча өз пикирлерин ортого салып, алар эске алынуу менен бардык жактарга залакасы тийбей тургандай жобо жазылмай болду. Бирок окуучулар сентябрдан тарта жаңы форматта басылып чыккан окуу китептерин колдонууга тийиш. Себеби жаңы окуу жылында 12 жылдык билим берүү системасы киргизилет. Каныкей Бозгунова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ.